Алғачқы план Сенің келіп бізге ушундай маалымат бергенің ең жақшы олды. кылмыштуулук бойынша иштеген ички иштер бөлімінің башчысы милицияның полковниги садыр карабаев каныбек менен ол тұрды. Біз бұл жөнінді мындан төрт жыл мұрын эле маалымат алғамыз. бирок таптақыр илинчек табалбай аракеттені аракеттенип издеп жүргөнбүз жакшы эми катылган кенчтин картасы кимде ошону таап аныкташыбыз керек менимче ал абдырасулда турбайбы анын дайынын кантип тапсак болот ал жөнүндө анча мынча маалымат ала алган жоксуңбу каякка качкан жөнүндө айтышкан жокпу жок эч кандай менин дайынсыз качып кеткеним тууралуу эле айтышат көбүн эсе менден картанын кайда катылуу экенин сурашты карабаев алдындагы столду теше тиктеп калем сабынын арты менен алдындагы кагазды тырсылдата көпкө көп ойлонуп М эмесе мындай алған каныбек алар сені баары бир издешет издегенде да кандай издешет дейсің жердин жети қабат түбүнө кіріп кетсең да табуға аракет кылышат Бары бир сага тынчтык беришпейт андан көрөкчө мындай кылалы угуп Сені сени алыскы райондордун бирине участковый кылып которолу убактылуу ошол жакта иштей тур өзүңдүн дағы старший лейтенант деген намың бар екен спорт менен он жылға шұқылдап калыптыр черный пояс деген да чиниң бар екен қайсыл жерде болсаң да не пропадаешь эгер абдырасулду таба тұрған болсақ сөзсіз хабар береміз биз өзүбүз сеніменен менен байланышып турабыз эгер эми экинчи жолу булардын колуна түшсөң оңой менен құтылып чыга албайсың атүгүл өлтүрүп коюшу да мүмкін. картаның дайынын билбегенден кийин кантип өлтүрүшөт өлтүрө алышпайт е жоқ бар баары сақ сак керек сенін абдырасул эмес екеніңді біліп калышса сені түгіл үй бүлөңдү бүт жоготушуп көзүңөрдү емі екінші қармал кармалбоого аракет кыл биз өзүбүз телехранитель беріп ұзатып жібереміз ал эми тигил абдурахманның кишилеринин үстүнөн өзүбүз кылдат жүргізе жүргүзө өзің айтшы айтчы каяк жака баргың келет билбейм өзүмдүн эле жериме кетем ғой дейм талас жакка жумушуңа арызыңды бул жерде эле жазып калтырып кой калганын өзүбүз бүтүрөбүз бул жөнүндө камсанаба ал эми тигил жактагы жумушту болсо дайындап телефон чалып коебуз кыскасы тигилердин көзүнө чалдыкпай акырын кетип кал семьяңды болсо киши дайындайбыз артыңдан көчүрүп жеткирип барышат аялыңа да мектептен иш таап беребиз дароо кет эртеңден калбай кет керек учурда өзүбүз чакыртып алабыз ошентип каныбекти туулган жерине эртеси күнү эле түнү менен алып кетишкен эле эмне уйкуң келбей атабы жоон күрүлдөгөн үнгө каныбек селт эте оюнун баары заматта чаташып кетти бул абдурахмандын үнү эле ал жанына басып келди бүгүн күн жылуу болуп турат асманда ап ачык айдын шоолалары кадимки күндүздөгүдөй кылып көрсөтүп турган каныбек чалкасынан жаткан боюнча ордунан козголгон жок анын айланасындагылар күндүз чарчашкандыктан эч нерсе сезишпей уктап жатышкан мына таң атпай жөнөйбүз тиякка кудай буйруп алла таала кааласа финишке аз калдык абдырасул сени менен өзүнчө сүйлөшө турган сөз бар эле жүрү сыртка чыгалы бул дагы эмненин башын кылтайтканы жатат абдырасул ушыларды ойлоно өзүнчө сактана тигинин артынан ээрчип чатырдан сыртка чыкты абдырахман айткандай эле сырт сүттөй аппак айдын жарыгы урчуктуу жардын чокуларын аябай сүрдүү кылып көрсөтүп туруптур оттун жанындагы күзөтчүнү бар эс ал эми биз кайтарабыз деп жөнөтүп жиберишти ал чатырга кирип кеткен соң отко чырпыктарды жаңылап салып бир азга унчукпай анан үнүн жай чыгара алиги сөзүн улады укчу абдырасул мына финишке жетерибизге аз калды эртең кудай буйруп тиги жерде жашырылган кенчти таап кала турган болсок ал унчукпай туруп сөздү чукул баштап жибергенине оңтойсуздана кандай кылып түшүндүрсөм сеп туруп калды ачык эле сүйлөшөлүчү бул жерде экөөбүздөн башка эч ким жок кудай буйруп алиги кенчти таба турган болсок өзүң билесиң алтын бар жерде шайтан да жандап жүрөт эмеспи ал жерде сөзсүз өлүм болбой койбойт бири биринин көзүн тазалап олтуруп эң кыйындар гана байлыкка ээ болот сөздүн ток этер жерине өтөлүчү анда кыскасы мындай бул операцияга ондон ашык адам катышып атпайбы койчусу көп болсо кой арам өлөт дегендей бул байлыкты он киши эч убакта ынтымактуу бөлүшө алышпайт бөлүшкөн күндө да бири болбосо бири милицияга билдирип коет анан баардыгыбыз байлыктан ажырайбыз менимче ушул онубуздан үчөөбүз гана калышыбыз керек мен сен анан тигил махмут акырындап калгандардын көздөрүн курутушубуз керек кантип ой анын жарасы жеңил го махмут экөөбүз муну алдын ала эле сүйлөшүп баарын даярдап койгонбуз анан атайын сени менен сүйлөшкөнгө ыңгайлуу учур таппай жүргөм мына күндүз тигинибиз музга тайгаланып зоодон учуп өлдүбү анын өлгөнү кайра бизге плюс болот ошентип четинен азая берген жакшы Бұл кенчтин кожоюну болгонго ушул үчөбіз гана татыктуубуз Сен оюң кандай билбейм алар бизге илешип гана жүргөнү болбосо биздей болуп эмгеги өтүп эч нерсе деле кылышкан жок кантип көздөрүн курутайын деген ойын бар ошону айтчы э айтып атпаймынбы анын жарасы жеңил деп мынакей бирөөсү аскадан учуп өлдүбү кийинки өлүм ошондой болуп кайталанат муз өткөөлдөн өтіп баратканда акырын байқатпай түртүп коебуз учту кетте болды буту менен жаза басып ұшып кетти деген чечим чыгарып коебуз Аннан сырткары менде уунун порошогу бар кенчтин баарын төмөн жақтағы машинеге жүктеп бүткөндө ақырын суусундукка қош коем чарчап тамагы кургап турган емелер суусундукту жутуп алышатта 10 он мүнөткө жетпей капут болушат ошол жерден эле таптакыр мүмкүнчүлүк болбой айла кетсе байкабай даярдыксыз отурушканда атып салабыз бир бирден теріп же автомат менен чайкап салабыз орундарынан тургуз кылып буга кандай карайсың алардын ичтеринде эмне кара бар экенин кайдан билебиз биз өзүбүз -өз эрте үлгүрбөсөк алар бизди өлтүрүп коюшу мүмкүн сен эмне тигил жерде уктап жаткандардан күмөн санап атасыңбы сөзсүз да мен деген көптү көргөн далай баштан өткөн эски карышкырмын алардын сүйлөшкөн сөздөрүнөн көз караштарынан эле байкап турам өздөрүнчө сүйлөшүп ымдашып бир балээнин ичинен чыгышканы турат биз али алтын күмүштөрдү таба элекпиз да ошондуктан сага алдын ала айтып эскертип коеюн деп жатам кийин кенч табылып калса баары кеч болуп калат ошондуктан курал дайыма октолуу болсун сагызгандан сак болушубуз керек анын үстүнө сен аябай шамдагайсың мушташтын бардык ыкмаларын жакшы билесиң бул бок мурундардын бат эле көздөрүн курутуп койсок болот буга кандай дейсиң болуптур ойлонуп көрөйүн эртең тиякка чыгаарда жообун берем жоопту берген бербегенде эмне баары бир ушундай болот же тигилер өлөт же биз өлөбүз андан көрө менин айтканыма макул боло бер кийин кеч болуп калат эртең берем жообун жакшы кал кичине эс алайын эртең менен эрте чыгабыз да тигил жакка жакшылап ойлон абдыра... абдырасул бул жерде ажал да амал да байлык да баары кошул ташыл аларды аясаң алар, алар сени аяшпайт абдырасул чатырга кирди да эски ордуна келип жатты бул абдырахман эмненин башын кылтайтып жатат менин жанымда эч нерседен капарсыз уктап жаткандардын баарысы эртең өлүшөбү эртең казына табыла турган болсо чоң чатак кыргын болот экен да деги кудай сактасын кимибиз аман калаар экенбиз бул кейпи менен абдырахман акырындап махмудту анан мени өлтүрүп анан бүт байлыкка өзү ээ болгусу келип атат го дейм ач көздүн амалы каякка гана алып барбайт бул түрү менен мени да өлтүргөндөн кайра тартпайт ушуларды ойлой каныбек уйкусу келбей ертеңгі қырғындан қорғануыны пландаштырып жатты Қануектің таласқа келіп, участкалык милиционер болу үштегеніне жарым жыл боло елек жатып еле, қайра қайра бор борборго шашылыш машинеси менен алып кетишти Қайрадан садыр Қарабаевтің кабинетінде олтурду Қысқасы мындай каныбек сен кеткенден кийин көп жаңлық болып кетті жоголгон кенчтин изи табылды бирок азырынча анын картасы кимде экени белгисиз кыскасы алар абдырасулду табышты бирок тилекке каршы андан картаны алышып өзүн өлтүрүп өлүгүн сууга ыргытып жиберишти аны өлтүргөндөрдүн баары бири да калбай кармалышты абдырасулду үч жерге бычак менен сайышыптыр өлүгүн үч күндөн кийин чүй каналынын төмөн жагынан таптык буга катышкан жетөө азыр түрмөдө отурушат абдырахман баш болгон үчөөсү молдовановкада калгандары эки ек экиден башка түрмөдө алар соттолуп атышканда абдырасулдун катуу жараланып ооруканада жаткандыгын чет чеберин чыгарып айттык муну мен эмне себептен айтып жатам абдырасулдун картасы түрмөдө олтургандардын кимисинде экенин билбейбиз ушул жетөөнүн бирөөсүндө кандай болсо да сен барып анын кимде экенин билишиң керек кантип кантип болмок эле биз сени бул жакка эмнеге чакыртып алып келдик эми сен чыныгы болмай болмой болдуң 168 жүз алтымыш сегизинчи статья менен олтургузабыз түрмөгө ал эмне статья экенин билесиңби билбесең разбой же мындайча айтканда каракчылык менен бирөөлөрдү тоноо демек мен да түрмөгө олтурушум керек экен да дал ошондой болуп жатпайбы урматтуу каныбек мырза ошондо мени канча жылга кесесиңер ал өзүңдөн зависить этет казынанын картасы кимде экенин так билсең кайра дароо алып кетебиз бирок дагы бир иш бар эгер сен анын кимди экенин так аныктай алсаң силер үчүн атайын пабек уюштуруп алардын алдын ала жол көрсөтүп даярдап беребиз анын уюштуруучусу өзүң болосуң сен өзүңдүн кишилериң менен ал жактан качып чыгып кетишиң керек башкалар да хвостко илинишсечи качса кача беришсин аларды оңой эле кайра камап коебуз силердин божомолуңар кандай картаны кимди деп ойлоп жатасыңар биздин оюбуз боюнча карта абдырахманда эле анткени силердин негизги уюштуруучуңар ошол да тұр дейін. мен силердин тапшырмаңар менен түрмөгө отуруп қалсам үй бүлөмдү ким багат аларга эмне деп айтабыз күйөөң түрмөдө отурат дейсиңерби алар жөнді кам санабай лабай биринчиден сенин айлыгың жүрө берет андан сырткары үй бүлөңө кошумча жардам беріп тұрауыз, тамағаш аш менен каралашабыз канча балаң бар үчөө аларды кийим менен да камсыз кылып турабыз кыскасы үй бүлөң жөнүндө эч камсанаба бул жактан арслан деген жигит бар ошол саға тамак жеткирип байланышып сүйлөшүп турат кез кез аялымды да жөнөтүп турабыз түрмөнүн чоңу сен жөнүндө вы курсе деалалы каныбек бир топко эмне кылсам деп ойлонуп турду анан садыр карабаев кайрадан өзү унчукту албетте бул оор тапшырма ортодо талаш тартыш өлүм баары болуп кетиши мүмкүн мындайча айтканда рискованный иш тобокел кылбасак иш алга жүрбөйт бул жерде миллион эмес миллиарддаган акчалар башкы ролду ойноп жатат жоголгон казынада эмне байлыктар бар экенин тарыхтын анча мынчасын изилдеп чыгышты ал жерде оңой эмес байлыктар бар экен ал эми мынча байлык жөндөн жөн колго тийбесин өзүң билесиң ортодо кандуу окуялар да болуп кетиши мүмкүн экөө бир топко тунжурап турушту албетте сен түрмөнүн мыйзамын билбейсиң ал жақтың өзүнчө закону өзүнчө жаргондору бар анын ичин қармап тұрған кішесі болот косяк кетірбей, лишний эч нерсе екі эки братвалар менен тіл табышып түз жүршін керек Біз сага шен атабыз Бекерден шығыс элдеринен мушташуу ыкмаларын өздөштүрүп 9 он жыл спорт менен машыккан да чет өлкөлөргө чейин барып кара бекерінен алып келген жоксуң болып тұр. мени качан отургузганы жатасыңар анча мынча убакыт бересиңерби ал жакка барган даярданганга албетте сенин сотуң эмки жумада башталат кадимкидей эле кылмышкер катары соттолосуң сот өз өкүмүн чыгарат сенин үстүңөн жасалма дело даярдайбыз ал бизге сакталуу болот баса айтмакчы абдырасулду үч жерге бычак менен сайганын билесиң да эгер мүмкүнчүлүк берсең денеңдин үч жерине жасалма тырык жасап беребиз кадимки бычак менен сайгандай кылып жасатабыз тигил жақтағылар шек алғандай болсын қысқасы біз сені шақырғанымыздың себебі ушундай абдырасулдун өлігі каякта же салдың салдыңарбы азырынча моргдо тұрады барып көрсең да болады баса анын сүрөтү бар пе менде ал столының суырмасын ачып чоң конверттердің арасынан бир топ сүреттерді сууруп шықты мынакей аның жүзін көрсең да болады тим сенің сенин копияң эгиздер биякта калсын карачы кандай кыраак киши да болсаңда... Дерлік айырмалай албай кетесің. қаныбек сүрөттү алып қойып қарап қарап тұрды. жасы канчада декен, бечаранын сенден эки жасқа жашыраак сен азыр отуз бе ал быйыл июндун онында 35-ке чыкмак екен. үй бар бар бі? азырынча белгісіз бирок анын ким экенин изилдеп аныктап атабыз сен түрмөгө отурганча андан толук маалымат аласың улуту кыргыз бекен кыргыз эле то есть чоң энелер жакта өзбек каны бар экен сага тиги түрмө жактагылардын бүт баардыгынын сүрөтүн списогун алып келип беребиз таанышып чык сен кайсыл хатага жатасың абдурахман өзүнүн эки кишиси менен кайсыл хатада баардыгын тааныштырып чыгабыз даярдана бер эң башкысы ал жакта өзүңдү тың алып жүрсөң эле кор болбойсуң болуптур бар эс ала бер эки жумадан кийин өзүбүз -өз чакыртып алабыз каныбек бир жумасын айылында өткөрүп келди Екінші жумасын болсо шағардағы үйінде болып, түрмөнүн үрпадаттары, адаттары жаргондору фениялары менен таанышып чыкты анын соту шаардагы ленин районында қаралып, 9 жылға еркінін ажыратылды Врачтардың жардамы менен денесінен үш жерине бұчақтың тұғын, тұрық қылып жасап беришти сизодо екі күн өзінші камерада олтырып, үчүнчү күні қайдадыр үсті чүмкөмө машинеде алып кетишти кетип жатқанда садыр карабаев өзү келип коштошту ну чтож бүркүтүм давай ийгилик каалайм жолуң болсун көрүшкөнчө саламат бол алиги биздин айткандарды унутпа өзүңө сақ бол тигилерге шек алдырбагандай бол зонада үстү чүмкөмө терезелери темир торлуу машинанын ичинде төрт адам кетип баратышты экөөсү мурун мал уурулук менен олтуруп чыгыптыр азыр да көнгөн кесибин таштай алышпай кайрадан көмгөн жайларына кетип баратышат үчүнчүсү мас болуп катуу айдап баратып бир аялды баласы менен тебелетип кетиптир ал эч кимиси менен сүйлөшпөй өзүнчө кабагын бүркөй үңүрөйүп отурат берки экөөсү болсо атайлап өздөрүнчө түрмөнүн жаргону менен сүйлөшө эч нерсе болбогондой кетип баратышты бирөөсү алдын мелтіреп кетип баратканы қаныбекке кайрыла кетті. Тамекің барбы жігіт мен чекпейм чекпейм бе чекпегениң қайра жақшы бирок тигил жакка барганда бат эле үйрөнүп кетесиң түгүл алиги чөптөрдү чегип трансқа чыгып кайф кармайсың кейпи биринчи жолу бараткансың го дейм ооба да кейпиңден билинип турат бирок тың чымыр жигит көрүнөсүң мен ал жактын жашоо турмушун сага баяндап олтурбайм барганда көрөсүң машинеде эле кемінде бир сааттан ашық жүргөндөй болды. анан қандайдыр бир жерге келіп, келип токтогонсуду сырттағы сүйлөшкөн сөздөр үзіл кесіл, ичинде отырғандардың құлағына оғылып жатты аларды алып келдиңерби Оа, төртөө Сырттағылардың үні ары алыстап кетип башқа оғылбай қалды. бир аздан кийин дарбаза ачылып машине отала ала короонун кіргендей болды. болду көп өтпөй эле чүмкөмө ачылып өздөрүн быякка алып келген милиция жигиттин сөйлеген үні угулду давай түшкүлө бирден жетчү жериңерге жеттиңер охо о қарағлач! Бізге бизге кимдер келишти каттуу чыккан үнгө каныбек жалт қарай төртөөнү жардана қарап турушкан оқшош кийимчен ар кайсы жаштағы адамдарды көрді. эң жақшы, бізге жаңы попрулнения келген турбайбы кээ бирөөлөр кол чапкылап алышты Бұл көрініштің қануек те елгере армияға жаңы барғандағы кезелестеп кетті. Ошынды да карантинден өтіп келішкен жаңы салдаттарды деттеген стариктер ұшынтеп қол чапқылап тосу алышқан. мындай көрініш қануекке анча жаққан жоқ. алдыда боло турган ар кандай күтүлбөстүккө даярдана баштады күтүлбөгөн кагылышуу бийик тикенектүү дубалдын ичинен төртөөнү төрт катага бөлүп кетишти экинчи катага ээрчитип барган дубак каныбекке оң капталынан санаганда үчүнчү нараны көрсөттү сен мына могул жерге жатасың тигил тумпочканын ичине артык баш эч нерсе салууга болбойт убагында отбой убагында подъем артык баш ары бери басканда болбойт кыскасы өзүң үйрөнөсүң акырындап болуптур мен кеттим каныбек өзү менен алып келген шейшеп одеялдарын армияда жүргөндөй тыкан кердирип салып жаздыкты қойып үстүнө жата кетті. катанын ичинде бурчта бир нерсе жазып аткан жашы элүүдөн өтүп калган кишиден башка эч ким жок болчу каныбек эки колун желкесине ала нараның шыпкасын тиктеп турду да түрмөнүн жашоосу деген ушул турбайбы бул жерде бардығы тең кылмышкерлер булар менен мен канчага чейин болор экенмин баса Абдрахманға бірінші жолыққанда эмнелерді сүйлөсөм болот же дароо эле опузага алып кирсемби же алдап сөздү алыстан баштазанды? же болбосо ничего себе а кайнатасынын төрүндө жаткансып чалқылап жатканын карай момунун эшикти аттай элек жатып эле төр меники деп төргө чыгып кеткенин карасаң ай эч нерсе эмес азыр прочим бат эле тарбиялап коебуз муну Ешіктен керген екі зектің барк эткен ойының оюнун баары түшті. түштү сен эмне жайлоого эс алганы келдиңби ыя карасаң деловой өзүнчө эле тур өйдө ордуңдан сенин ордуң бул жер эмес тетигил жер Бүресі түптүз басып келип эле каныбекти тепті. тепти мен эмне деп жатам сага ыя ордуңдан атып тургулдам болбосо алып ыргытам Бұлар булар деп, қаныбек алардын жүздөрүнө көңіл бургуча біреусі аны буттан қармап тұрып қатты силктти қаныбек каныбек полго кетті. кетти экинчиси болсо нарадағы анын төшөктөрүн босого жаққа алып ырғытып жіберді мына сен ордуң могул жер мунун героюн қарасаң ай қаныбек шашпай тұрып өзінің төшөктөрүн алды да қайра эски алып келді. қаяққа біз саға эмне деп атабыз ыя же түшүндүрүп коелубу келе элек жатып булардын орой мамиле жасашы каныбекке жаккан жок менин ордум бул жер тигилер өздөрү көрсөтүп беріп кетті. первооходник болып туруп сен эмне ушунчалык эле блатнойсуңбу ыя бирөөсү басып келип каныбекти катуу чаап чаап жиберди экинчиси арт жақтан көчүктөн ары тээп қалды. полковниктин ал жакта өзүңдү тың алып жүрбөсөң тебелеп салышат деген сөзү эсине түшө қалды. анан тегенесі дағы соккону келатканын көрө қойып қолым тосо калды беретінде қайра кайра өзүн томолото чапты экинчисинин тепкенін буту менен тосып койду тепкен андай эмес мындай дегендей анын көкірек тушка талылуу жерге тепті мындайды күтпөгөн экөө ачууланыша екі жақтан бирдей качырып сала беришти бирок көз ашып жумганчалык ылдамдық менен экөөнү екі, екі жерге томолото чапты төрдө жазып отырған алиги киши таңғала қарап қалды. жерде сулап жатышкан экөө орундарынан турушту да ачуу чыңырыша кайрадан жабылышты эле катуу таамай тийген соккуга эки жерге жалп эте учуп түшүштү да ошол боюнча турушкан жок каныбек аларга көңүл бурбай төшөнчүлөрүн кайрадан ордуна жайгаштырып ары бери жактарын керип чоюп түздөп атты жерде жаткан экөө бир аздан кийин орундарынан турушту да аксалаңдай сыртка чыгып кетишти бекер кылдың иним экөөнүн айтқанын жасаганың дұрыс болмок емі алар азыр сен сазайыңды қолыңа беришет төрдө қат жазып отырған алиги киши қаныбекке боору ооругандай кейий башын чайкап қойды. Бұл саға көшедегі же үйдегі мушташ эмес сени азыр заматта эле тарбиялап оқытып коюшат қаныбек эмне болор екен деп кезектегі мушташка өзін даярдап жатты қылдым кылдымбы же емес қылдым кылдымбы деп өзүнчө қырдаалға баа беріп, талдауға алууда арадан көп өтпей далдайған кишини алдыға сала алиги экөө атырыла хатыға кіріп келишти Алардың артында үч төртөө ээрчип жүрүшөт жанагыл герой жигит ким тетигилби ал жулуна төзеле қаныбекке каныбекке жетип келди буларды капа кім сенсің бе азыр төрт бүктеп тұрып наран түбүнө тығып коеюнбу сені иә сырттан атырылып бақырып кирген алиги далдайған кишини қаныбек тике көзіне қарап тұрды. а нука тезле тизилеп отуруп кечирим сура булардан мен неге кешірім сұрашым керек алар өздері катылышып өздері энчисин алышты мен аларга ешқандай жаман сөз айтқан жокмун а ошондойбу қарасаң ай муну босогону аттай элек жатып кер сүйлөп жатқан, бұл жер сага воля емес сени курска қойып қою керек екен да алиги барысқандай болгон чоң колу менен каныбекти желкеден қармады. Қана, эмне кылайын е, сен азыр ал чапмакчы болып, колун шилтеп келатқанда, қолы менен тосып ойды. экинчи жолу дағы чапмакчы болып, муштумун шилтегенде чаптырбай буйтап өткөнгө үлгүрдү эми тигинин ачуусу шакардай кайнап жини бетине тээп чыкты катуу кыйкырып келип күрөктөй болгон қолдор менен чапчымакчы шап, болду эле бут менен бетке соғылған контур соккуга башы чайпала сендиректей түштү қаныбек да уақытты текке кетірген жоқ, болғын күчү менен секіріп келіп дағы дагы бетке тээп өттү алиги далдайган артындағы нараға қамғақтай болу болуп түшті. түштү жайлагыла тигини анын ачу үнүнө бері жақта жардына қарап тургандар туш туш жақтан қаныбекке жабылышты көп ар жақтан ары жактан деген кыйкырык шығып кимдир бирөөлөр хатанын эшигин тарсылдатып соккулай баштады мен деп жатам ачкыла эшикти ары жактагы ачуулуу үнгө катанын эшиги ачылып комендант артына эки үч милиционерді ээрчитип кіріп келді бардыгы тең эч нерсе болбогондой тұрып туруп калышты чина капитан жашы отуздардагы толмочунан келген мурутчан жігіт бар шектүү бир сыйра қарап чыкты ары жакта бети башы кызыл ала болуп менен мушташа кеткен далдайған киши орнынан тура албай унтулоп жатат эле капитан анын жанына басып келді. эмне болды еш нәрсе тигил эч нерсе, -нерсе болбогондой жарылып қанап жатқан беттерін чүпүрөк менен аарчыды жөн эле нарадан тайып жығылып кеттим эшикти ичинен ким алиги капитан баарына кайрылды эч кимиси эч нерсе, -нерсе айтышпай тунжурап туруп беришти ал жаңы келген жигиттин жанына басып келди эмне бир нерсе болдубу билбейм көргөн жокмун эч нерсе каныбек ийинин күйшөп койду алиги капитан жигит кабагын түйүп ары бери баса баардыгын шектүү қарап чыкты эскертип коеюн эми эшикти ичинен илип ызы чуу кылчу болсоңор арды тең бир бирден тиги кичага же изоляторго тығып таштайм экинчи ызы ұқпайын, укпайын уктуңарбы давай үймөлөктөшпөй жай жайыңарга тарағыла. келгендер топурашып қайра сыртқа шығып кетишти Беркілер ошол бойынша қайра эч нерсе деп сүйлөшкөн жок Арким өздерінің өздөрүнүн тарап кетишти Челіштен бұрзет, эти атканын карачы бұл тварды проуч тетпесек болбай. биринчи эле екен, экен тегелерден тигилердин ары жақта өздөрүнчө ушинтип сүйлөшүп атканын кулагы чалып қалған. түндөгү ызы чуу чу бул ызы ушуну менен эле токтолуп калган жок түн ортосунда да кайра кайталанды каныбек башынан сақ құлақ болчу кичине эле шырп етсе ойгонып кетип ұқтай албай кыйнала берчү бирок мунун армияда жүргөндө көп пайдасы тийди эртең мененки падион буйругу берилгенде биринчилерден болуп атып туруп жанындагы кроватта жаткан қанат деген жердешин ойготконго да үлгүрчү вахтада турганда текшерүүчүлөргө эгерим кармалчу эмес шырп эткенин үнгө ойгонуп кетип билмексен боло ордунан туруп калчу өзүнүн нарасына чечинип жатып жаңы эле көзү илинип кеткен бир маалда шырп эткен дабышка ойгонуп кетип акырын башын кыймылдатпай дабыш чыккан тарапты көзүнүн кыйыгы менен карады кандайдыр бир караан акырын жылып келип өңүнө үңүлдү эле билмексен боло көзүн чала жума уктамыш болуп калды бирок кирпиктеринин арасынан анын ар бир кыймылын карап атты алиги караан аны бир азга карап турган соң колун жаңсап қандайдыр белгі берді. көп арыжақтан 5 ары жактан беш алты қараған келді да қаныбекті курчап қалышты. Бір нерсе болған жатқанын сезген қаныбек дарау жуырқандың ішінен қолын түйө тегілердің қол салуысына даярданды алар біраз тұрышқан соң соң па дегендей бірі-біріне белгі берішті. бар жабыла қол салғанда, өзүн қармағанға үлгіртпей қаныбек ортодон суурулуп кетті да үстүңкү нараға атып шықты анан ошол боюнча жанында турганын бетке тепти караңгыда тарса турс ызы чуу болуп эле жатып калышты арадан он беш мүнөт өтпөй сыртта дежурдагы алиги капитан өзү менен кошо үч төрт милиционерди ээрчите кирип келип электр жарыгын жандырды ар кайсы жерде сулап жаткан беш алты кишини көрдү жаңы келген жигит болсо чүмкөнүп уктап жатыптыр жулкулдатканда араң ойгонду ал башын көтөрө тигилерди көрө коюп чоочуп кеткенсиди муну ким жасады сенин келді келдиби жок білбеймін мен эч нерсе көргөн жокмун катуу уктап калыптырмын каныбек тигилерди жаңы гана көрүп жаткансып аларды таңғала қарап қойды. мен сілерге күндүз ескертпедім бе ыя ә? айтқанымды укпайт екенсіңдер да бас жүргіле барыңдар капитан жерде қызыл ала болып жатқандардың баарын алып кетті. ошол боюнча жарык өчүп қайрадан хатаның ичи тыптынч болып қалды. қаныбек одеялды жамынды да уйкусу келбей ойлонуп жатты бир аздан кийин анын жанына бир қараан ақырын жылып келді. күндүзгү кат жазып отурган киши сен молодчина құдай буюрса бізге пақанчик бир хатаның тыңы болот окшойсуң экөөбүз мындан ары кент болобуз алиги бешөө бизди өтө эле кордоп жиберишкен молодец мазия кылдың аларга ушундай маха керек болчу ушунуңдан жазба братва үчөөнүн кеңеши уктуңбу иштин чоу жайын Абдырасулды уже биякка қалып келіштір. өз колдору менен төшкө жолы жолы бычак уруп абдырасулдун чүй каналына ыргытып жеверішкен, сулайман менен жафар Абдырахманға жаңылы алып келішті. андан эмнеге чочулап жатасыңар ал жалгыз біз болсо үші өбіз. Аның эмне немнеге алат бир нерсе кылып бизге қаршы иштерди жасай турган болсо өз бириге кылабыз неужели бирөөнөн үчөөбүз коркобуз өткөн жолкуда дал жүрөккө туштап сайсаңар болмок жакшылап таалуу жерине эле сайгандай болгонбуз бирок бизден бир кемчилик кетти анын таптакыр жаны чыга электе эле сууга ыргытып жибербедикпи анын үстүнө шашып да калдык андай немелер оңой менен өлбөйт живучий келет алтын оорусу жаман да керек болсо тигил дүйнөдөн кайра тирилип келмек почти тигил дүйнөдөн эле тирилип келгендей болбодубу Еменне эмне Ақырын акырын анын көзүн куруталыбы кайрадан жолын жолун табабыз да муунтуп бе же бі? ешкім жоқты жокто салауыз ба. менимче жайын эле қойыш керек ал бизден коркуп калды тийишмек түгүл бизден качат көрөсүңөр го тұр. анын жүрүш турушун бізге болгон мамилесинен байкайбыз егер өткендеріне өч өт алғысы келсе қайра бат эле көзүн курутуп таштайбыз сүйлөштүкпү тұр бирок ескертіп койчу нәрсе сақ болғыла. Бізге жинденіп қалған емеден барын күтсе болады. бир нерсе болса еле чогула қалғандай бололу эң башкысы карта биздин емес пе? ал бізге баары бір көз қаранды болады. Емне, аны кайра өзүбүзгө кошуп алалы деген турасыңбы картаны алып абдулланы өлтіріп қашып, 2 жылдай карматпай жүрді. Қайра кармап эскерттик аға ага болбой эле қайра качып кетті. мына ошолордун ал өзүнүн еншісін алды Бұға өзү өлі вообще то бизге личный адамдардың кереги ал бизге егерім жакшылык кылбайт бір кичинекей мүмкүнчүлүк болсо эле көзүбүздү курутканга аракет кылат болуптур поживаем увидим анын көзүн тазалап коюунун кыйынчылыгы деле жок үчөө өздөрүнчө алдын ала пландаштырып алыгып акырын тарап кетишти сыноодо бул жакка келген каныбек эмнегедир таптакыр башкача болуп кетти кулк бар баары өзгөрүп мурункудай бооркер жумшак сылық ақ көңүл болбой тескерисинче орой түнт көп сүйлөбөгөн каардуу адамға айланды да қалды буга өзі да таңғалып жүрді бұл бул же айлана чөйрө атмосфера бұл жактын адамдарынын кулк мүнөзү мені да ушинтип башкача кылып таштадыбы бир жагынан тигил зонада қандай жүрүштүн бүт ережелерін жашоо турмушун ал жақта кимдер менен қандай мамиледе болушунун барын үйреткен эле кечинде хатага келишкенде бул хатанын паханы катары эсептелген алиги далдайған кишиге тигилердин көзүнчө катуу эскертип өтті. мен саға эскертип қойын. эгер мындан ары мага катуучу болсоң же личный сөз сүйлөчү болсоң соога алам деп ойлобо эмне кылып аласың эмне көрсөтөйүнбү көрсөтчү тиги ишенип ішенбей мушташка даярданып тұрып қалды. демек Алида болса көңілің суы елі екен экен да болуптур екеуі қайрадан чабыша кетишти Хатадағылардың бири да аларга кийлигишкен жоқ тескерисинче экөөнү курчаша бирөөсү сыртты ақмалап тұрды. алиги далдайган кеше жүгіріп қаныбекті шап кучактай таптак көтөрүп болгон күчү менен каттуу кысып алды анан кроваттың кырына башын ұрып тапатак өйдө көтөрүп туруп катуу таштап жиберди эле каныбек мышыктай буту менен түшө ары жакка өтүп кетти анын ушунчалык шамдагайлыгына таң кала карап туруп калды көздөгөнү боюнча тиги темир кароваттын бурчуна башы менен тийип кызыл ала болуп жатып калмак болчу мурун далайларына ушундай ыкма колдонуп далайларынын сазайын берген болчу мунун оңой жоо эмес экенин сезип аябай кылдат аяр мамиле жасап чочулап сақтанып қалды, қайрадан чауша кетишти Тегіл далдайғаны менен олдоксон болчу Екі үйт жолы ұда-ұда таалуу жерге соққы жегенден кейін мурункудай айбаттуу болбой жалтайлағанға өтті. Қануек емі бұттары менен талылуу жерлерге үст-үстіне соққы жасады Ең талылуу жерлері қайсыл жерлер екенін білгендіктен аны эч бир аяган дал ошол жерлерине салды заматта анын беті башы қызыл ала болып кетті. айланасындагылардын бары аның қимыл әрекетіне мушташканына ыраазы болып қарап турушту бир кезде ақырын күчүн жумшап тұрып, айланып келіп аны бет талаштыра тейіп калды эле ал полго чалқасынан учуп түшіп, ошол бойынша кыймылдоого алы келбей жатып қалды. Қануег анын маңдайына келді да көзүнө тике қарап тұрып, сөөмөйүн кезеп сөйледі. Бұл менин эң егер дагы бир жолу мындай өнөрүңдү көрсөтө турган болсам соок деп ойлобо мен бир гана сөйлейм жерде томолонуп жаткан кеше лам деп ооз ачкан жок бери жактагы аны жандап жүргөн кошоматчылары да аны колтугунан сүөп тургузушкан жок ақырын унчугушпай тарап кетишти хатадагы бул оқиға ақырында олтуруп бат эле бүт түрмөгө жайылып кетті. зонаны қармаған чечен жигит қаныбекті өзіне шақырып алды босогону аттай элек жатып эле каныбек таң калганынан оозун ачып туруп калды бул бөлмөнү түрмө деп эч ким айтпаса керек кадимки үйлөрдүн бөлмөсүнөн айырмасы жок экен телевизор магнитофон жумшак олтургуч стол стулдар атүгүл килеми да жерге төшөлүп жатат мен сенин ким экениңди үстүңдөн жакшы билем үч жолу көкүрөккө бычак жеп өлүп барып кайра келгенсиң атүгүл сага бычак ургандар өздөрү да бул жерде олтурушат силердин эмне чече чырыңар бар экенин албетте менин ішімді да жоқ, жок бирок атта аттай эле келе жатып хатага пахам болу алды деп уктум Чим бошыл? ооба мен пахан болуп барын башкарып алайын деген деле ниетим жок тек қана өзү катылгандар өз еншілерін алышты бирок бир нерсеге мен ішін албай турам тиги Абдурахмандың кишилеринен өлөөрчү таяк жеп Алас ас өлүп барып кайра келген жигит кандайча заматта эле бир қатан башкарып калат Буға эмне айта аласың сен абдурасул эмес эле башка жигит болуп жүрбө ал каныбектин ар бир кыймылына кыраакы көз жүгүртө сынагандай анын көзүнө тике карады эмне ишенбей турасыңбы муну эмне менен доказать этесиң каныбек бир аз ойлонуп туруп бир нерсени эстегендей топчуларды чечип көйнөгүн өйдө түрдү мынакей Үш жердегі жердеги бычактын тырыгын көрсөттү болуптур дейін тигилерден токмок жеп качып жүрсем анан қаяқтан жүріп, мушташуунун нықмаларын өздөштіріп ала қойдым Темеле чорный черный поястардай мушташат екенсің деп уктум го иә есть черный пояс муну кандайча түшүнсө болот Бұл долгая история қытай жігіт менен үч жыл машығып ошол үйрөткөн болуптур аны азыр текшерип көрөбүз менин бир адамым менен мушташып көрчү анан көрөйүн сенин ким экениңди өзүнчө ичи кооз жасалганган бөлмөдө экөөнөн башка эч ким жок болчу бир маалда күтүүсүз жерден башына кара чүпүрөк байлап алган жигит пайда болду төрдөгү столдо отурган алиги киши ага көзүнүн кареги менен баштай бер дегендей белги берди ал көз ачып жумганча бүркүттөй шукшурулуп келип бутунун учу менен каныбекти томолото тээп өттү эле ал мындай болот деп күтпөгөндүктөн оңкош шатып барып айкүрүнөн түші жерге жатып қалды. тигинин буту менен қолының соққысы қаныбекті оңдырған жоқ күтілбеген жерден пайда болған жігіт жерде томолонуп жатқан каныбектин ар бир кыймылын көзүнүн кыйыгы менен карап турду ниччегө себе мунусу ким болып кетті екен азамат кунгфу каратэнин ыкмаларын жакшы емне эмне қол қайырсам ба же анте коем деп жыландардың куйругун басып ба положеи смотрящийлерге эрегишпе алар менен ойнобо сен канчалык қиын болсаң да алар сені сындырып коюшу мүмкін, деген тияктагылардын сөзүн эстеди ордунан тұрып бері басып келделе эле қайрадан айланып келіп, буту менен желкеге урулган соққысынан, оңкосунан кулай еке қолу менен жер таянып қалды. эмне кылсам же первоходочник болып тұрып, буларга кол қайрасам, мага напряженка создавать коюшабы эмне ба? черный пояс экениңди бе? же коркуп Төрді төрдө отурган кишинин заң кеткен үнінен тигинин ойы бөлініп кетті. Қайра ордунан тұрып, боюн түзөй бері басып келді. алиги башына қара чүпүрөк оронгон корейлерге окшогон жигит дағы согоюн деп кунг-фу менен биринин артынан бирин удаа удаа шилтеди бұл бул жолкусуна каныбек туруштук бере колун тосуп койду охо эми окшошуп келатат давай қаршылы көрсөт же тигиге соққы бер Соққы бер албасаң анда өзүң аябай сокку жейсиң буттан тұрат турат жаңылған жаңылган турбасын бе. Бі? Өзің оозуңдан жаңылдың эми черный пояс екеніңді далилде далилдей албасаң бул сага далилдеп берет ушул сөзің үчүн мөөнөтүң бүткінші запқы жеп жүрүп өтөсүң мындан так что давай сөзіңді далилде Ато саға сага дайыма душняк болот қаныбек эмне кылсам деп ойлонгуча тиги үстөккө босток катуу сокку уруп заматта бети башын кызыл ала кылып каттуу таамай соккудан көзүнүн алды сыйрылып канап жаткан жаңы келген жалтайлап коркуп турганын көрүп тегел ого бетер баатырсынып таптақыр үстөмдүк кылып алды бул ишинин аягына чыгайын дедиби же смотрящийдин бүтүр деген белгисин түшүндүбү каныбекти эс көөнүнөн калгыс кылып сабамакчы болду анан улам тұрып келатқанда, улам томолото чаап бирде буту менен тээп бирде колу менен муштап мазактап айласын кетире баштады төрдө олтурган башындағы чачынын жарымы жок киши тигинин ішіне ыраазы боло қарап турду бутунан жаңылган турат оозунан жаңылган турбайт Бұл чын сөз Қой мен да өзімді буга доказать да антпесем бул менин түбүмө жетчүдөй анын кийинки соккуларын каныбек жеңил гана тосуп койду андан аркы үстөккө босто урулган муштумдарын такыр денесине тийгиздирген жок кандайдыр бир кырдаалды күтүп турду да ошол кырдаал түзүлө түшкөндө тигинин өзүн учура урду эртеден бери бул көрүнүшкө ыраазы боло төрдө жылмайып отургандардан дароо кабагы дүркөлө түштү жерге учуп түшкөн жигит бакыра кайра ордунан так түйүлүп секирип кайра ордуна туруп калды анан кайрадан чабуулга өттү бул да өзүнөн кем калышпаган оңой адам эмес экенин каныбек жакшы түшүнүп турду ошондуктан ар бир кыймыл аракетке мушташка аяр мамиле жасап жатты дагы бир оңтойлуу кырдаал түзүлө түшкөндө аны экинчи жолу томолото чапты экөө эми чындап чагылгандай тездик менен мушташып киришти рингде урушуп жаткан боксерлорду карап турган калыс сыңары төрдөгү киши экөөнүн кимиси күчтүү экенин сынай баардык кыймылга кылдат баа берип турду бир кезде алиги жигит күү менен учуп барып дубалга башы тарс дей түштү башы кеңгіреп барып кайра оңолду да кезектеги мушташка даярданып обдулуп келатканда төрдөгүнүн үнү заңк дей түштү токтоткула болду экөө эки жерде ордуларында тигини карап туруп калышты терезе жакта буларды қарай эки пропорщик жигит менен майор өз ара сүйлөшө басып келатышкан эле тұр, бара бер кийин сүйлөшөбүз дагы каныбек башына кара чүпүрөк байланган жигитти бир карап койду да ақырын чыгып кетті. свиданка азыр мурунку союз мезгилиндегидей иш жок бизде анда иш да бар болчу тамагы да жакшы болчу ал мезгилдегидей иш жок тамак аш да түзгү эмес бул жактагылардын эрмеги эле свежактарды таап алышып транска батышат алиги элүүдөн таяп қалған киши қаныбекке түшүндүрүп батты бұл жерде хлебаштар эле бір біріне сырттан келген тамағаштар бізше айтканда дачка менен камсыз кылып басилла жеп турбаса баландадан тажап та кетесің аңгыча түрмеде кызмат қылған дубактардан бері келіп каныбекти Свиданкаға шақырып кетті. абдырасул сен сыртта бир тууган агаң келіп шақырып жатат менің ағам бұл кім болып кетті екен деп сыртқа шыққанда аны тегіл жақта жүргенде садыр карабаев таныштырған арслан деген жігіт күтіп отырып тұр. анын чини аға лейтенант бұл кызматта іштегеніне бир жыл боло элек екен. окууну бүтүп иштей баштағанына үйленгеніне да аз эле тұр каныбекти алыстан эле жылмайып тосуп алды салам черный пояс кандай иштериң түрмөнүн жашоосун мыкты деп айта албайм эчтеке эмес эптеп чыда кудай буйруп картанын дайыны табылып калса кайра эле эркиндикке чыгасың баса иштериң кандай абдырахманга анын кишилерине жолуктуңбу башка проблемалар болуп азырынча аларга жетүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат анын үстүнө алар мага жолошпой качып жүрүшөт эки үч жолу мүмкүнчүлүк алдым эле башкалар тоскоол болуп коюшту эч нерсе эмес аларга да жетем ага чейин башка проблемаларымды бүтүрүп алайынчы дегинкиси сак бол бул жак воля эмес жалаң кылмыш кылып кээлери экинчи үчүнчү жолу олтурушкандар эми аны өзүң деле көрүп бир нерсени түшүнүп калгандырсың мени сага түшүндүрүүнүн деле кажети жок баса айтмакчы сенин уул кыздарың айылдагы мектепте окуп жатышат окуулары жакшы экен аялың болсо мектепте мұғалім болуп іштеп жатат аларга алты айға жеткендей тамақ аш жеткіріп қамсыз қылып келдік уул кыздарың болсо сені чет өлкөгө командировкага кетти дешет екен кайра ошонусу оныш, оныш, жакшы болду сен жөнүндө кошуналарың да анча жакшы билишпейт окшойт сыга түрмөнүн начальниги менен да сүйлөшүп койдук сен жөнүндө ал в курсе сага садыр карабаев өзү салам айтты дагы эмне жаңылыктар бар шаарда азырынча сен кызыгаарлык деле жаңылыктар жок сага бир жумага жеткендей чай пай картошка май ун анча мынча эт дегендей продуктыларды алып келдим эмки жумага чейин эптеп жашап күн көрүп түр андан кийинкисин дагы ала келем сен жөнүндө бул жактагылардын ою кандай азырынча баары жайында эле баса айтмакчы тиги положенест же смотрящий деп коебу зектердин баарынын үстүнөн караганчы ошол сен абдырасул эмес эле ошого окшогон бирөө болуп жүрбө деп шек алгандай болуп жатат ага сен эмне деп жооп бердиң доказательство катары көкүрөгүмдөгү үч шрамымды көрсөттүм ал эмне деди унчуккан жок болуптур дагы көрө жатарбыз деп койду негизи сен ошолордон сак бол болуптур эмесе эмки көрүшкөнчө саламатта бол убакытты созбо тапшырылган тапшырманы эртерээк бүтүргөнгө аракет кыл каныбек то есть абдырасул мырза түрмөдөгү алгачкы кездешүү жарым сааттық сейилдөөгө шыққанда қануек абдырахман менен жолығуға мүмкінді алды ал аның жанына жақындап барғанда сулайман менен жафар да екеуі екі жақтан қорчап келді. абдырахман эч нерсе болбогондой аны шылдыңдай тосып алды е «Э, абдырасул мырза байлықтарды кыя албай тиги дүйнөдөн ха. келдиңби -ха хахахаха анын сөзүнө берке экөө тең кошула каткырып күліп қалышты каныбек анын шакыба сөзүнө мостойгон боюнча жооп берді. тіліңді тарта сүйлө абдырахман чапкан сайын эле көз шыға бермейді емкісі сенің кезең тиги дүйнеге кетиш ошондо көрөм кайрылып келе аласыңбы келе албайсыңбы мен баягыдай коркок ач көз абдырасул эмесмин тиги казына үчүн баарын жасап коем силер мени өткөн жолкуда аяған жоксуңар эми мен силерди аябайм көйнөгүн өйдө түрүп төшүн үчөөнү көрсөттү мобул шырамдар денеме қандай пайда бол мен қандай қиналсам силерди да ошондой а түгүл эки эсе кылып кыйнап келет ыя де ошондой де бул эмне деп атат ыя бизге тиги дүйнөгө барганда коендун жүрөгүн алып ыргытып арстандын жүрөгүн салып келгенго дейм Темеле тоны том тоону томкоргон ойду омкоргон герой болуп калыптырсың го Иә. ооба тиги дүйнөдөн мени кайра жиберишти биякка үчөөңөрдү қошо ээрчите келді. келді. Емі кетпейм үчөөңөр мени менен қошо кетесіңер, же менден мұрда кетесіңер. Гейін қартайғанда тос оласыңар мен тегіл жақтан. мен саға түшүнбөй таң қалып тұрам. Мұнша ер жүріп жүрөктүүлүктү қайдан алғансың, ыя Сөзді қысқарталы. әліге менден алған карта қаяқта. эмне дейт могул Иә, каяктагы картаны айтып жатасың ал уақта түтү болған аны жоготуп ийгенбиз туурабы жигиттер бери жакта турган экөөсү туура дегендей анын айтқанын қуатташа баштарын ийкеп коюшту эсиңде болсун Абдурахман. силер он жылдан кесилесиңер мен тогуз жылга кесілдім. баары бир тогуз жыл бою бул жакта силер менен бирге болом урушсак да талашсак да же элдешип чогуу болсок да баары бир тогуз жыл бою бул жактан качып эч жакка кете албайбыз так что ойлонгула қазынаның картасы сенде экенин эң жакшы билем эгер мени кошсоңор чогуу аракет кылабыз баса айтмакчы сенің колуңдан эмне келет ыя үч жыл бойы бізде алдап кетип қарматпай қачып жүрдім. Ескертті еле болгон жоқсың. түлкүдөй болып кайра эле мант беріп качтың анын результаты эмне болду мына сен дагы түрмөдө олтурасың біз дагы түрмөдө олтурабыз ошондо сен қазынаның картасын алып қачып кетпегенди түрмөнүн баландасын ичпей керек болсо ресторандан тамақ ичмекпиз баарыбыз миллионер болып жашап заңғыраған үйлерде тұрмақпыз қатты кууланган адамдар аның қайра эки эсе азабын тартышат мына сен өзің азап тартқаның бұл да аз келгенсіп бізді да кошо илээштирип жүрөсүң ну ладно көп сөз бок сөз болор иш болуп баоосу канды андан көрө алдыда боло турган нерселерди сүйлөшөлүчү картаны каякка Ой ойбой сенин куулугуң баары бир калбайт экен го горбатому могила исправить деген орыстардың сөзі чын экен да картаны алып бізден мурун бұл жақтан құтылып шығып кетип анан байлыққа тунайын деген екенсің го ал куулугуңдан еш майнап чыкпайт болуптур карта менде бирок саған момыны да бербейм ал бармағын сөөмөй менен ортоның арасына шығарып күліп қойды сен бар бир түрмөдөн чыккандан кийин деле бизсиз еш жаққа бара албайсың сен деген жалкий бир существосуң сенің колуңдан еш нәрсе келбейді. бара ғой садағасы. екінші кайрылба бізге андан көрө өткен жолы аман қалғаныңа кубанып жүрө бер мөөнөтүңдү өтіп. экинчи бізге келе турган болсоң катыгыңды берип бұл бул түсіндің бе анда бар гуляй вася булардын ең эң алгачкы кездешүүдөгү